Так, бүгүнкү сабак центральный замок. Так, мына көрүнбөй калыптыр. Центральный замок жөнүндө өтөбүз. Эми центральный замокту баары билет, Машинанын центральный замок. Бир эшиктен баардык эшиктер башкарып. Кече мына айнек жөнүндө өткөнбүз, ошондой эле бир эшикти култаганда баардык эшиктер жабылган. Центральный замок кыргызчасы. Эми бул негизи эгерде бир эле системаны түшүнүп алган болсоңор, калган система баары окшош. Мисалы, бардыгы бирдей иштейт дейин атам да. Жаңы машинадагы, эски машинадагы бирдей иштейт. Азыр бул жерде кыскача түшүндүрө кетейин. Бул өзү негизи азыр пульт коюп атат. Биз мына төртөөнү карайбыз. Мына төртөөнү. Ушул төртөөнү байкасаңыздар, мына водитель, пассажир, пассажир задний, түшүнүп атасыңар, Эми бул жерде байкаңыздар. Мына жашыл менен көк ушуларга кеткен подача токтор. Плюс-минустар. То есть машинадан блогунан чыгып пистолеттерге кетет. Ошондо байкасаңар, эки эле питание келди дагы плюс-минус. Бардыгына тарап атат, түшүнүп атасыңарбы? Бир эле питание келип, төрт эшикке тарайт. Эми бул келип аткан питание каяктан келет десеңер, бул келип аткан питанияны сигнал команда берген. Мына бул жерде карагыла. 1, 2, 3, 4, 5 турат, туурабы? Питание кирген токтор алып таштайлы. Синий менен зеленыйды алып таштасак, черный, оранжевый, серый. Үчөө калып атабы? Ошонун черный постоянный масса, но коричневый экен, коричневый, оранжевый күрөң экен да бул. Коричневый менен белый, булар сигнальныйлар. Мындай айтканда, калайын барбы? Диагностикада мисалы сигнал бергенчи. Массадан келет кнопкага, коричневыйга тийсе, тияка аш деп команда берет, белыйга тийсе жап деп. Түшүнүп атасыңарбы? Ошо коричневый, черныйдан келген масса, мына экөөнүн бирөөсүнө кошсо, култайт, бирөөсүнө кошсо ачат. Түшүндүрө атамбы? Ошон үчүн 5 сым. Экөө келген выход, бирөө масса, экөө кеткен команда, сигнальный. Бирөө аш дейт, бирөө жап дейт. Качан биз водительский эшиктеги активатор кыймылга келгенде. Мисалы биз эшикке ачкычты салдык, колубуз менен оңго бурат турабы? Главный эшиктеги активатор уже ачабыз деп аткан болсок, бул ачылганда бул зымдан ачылды деген команданы берип жиберет да. Ошондо блок полный системага ачыл деп команда берет. Түшүндүрө атамбы? Кайра ачкычты жапкан жакка бурасак, кайра жабыл деп команда берет. Эми ушул эле система ар бир машинада электронный пульт менен же ачкыч менен жапканда бардык эшиги ачылып жабылып аткан машиналарда ар бир эшигинде бирден активатор. Активатор деген бул моторчик. Көтөрүп түшүргөн. Багажда да болот. Ошону түшүнүп алайлы. Ар бирине бардыгына бир эле питание кетет. Ар бирине отдельно зым барат, бирок бир жерден барат да. Эми бул жерде азыр центральный замок пульт коюп аткан жай экен да. Эми бул жакта сигнализация улап атканда караңыздар. Сигнализация улап жатат. Бул машинанын заводской блогу. Эми бул жерде бул жагын түшүнүп алдык, толук. Түшүндүкпү? Машинадагы активаторлар. Эми ушул активаторларды башкарыш үчүн азыр айттым, ачкыч менен буну башкарабыз, бул бардыгын башкарат дедик. Эми биз пульт койгондо кандай болот? Пульт койгондо биз ушул өзү иштеп аткан системага пультту улайбыз. Кайсыл жерге улайбыз деген суроо жаралат. Эми бул жерде байкаңыздар. Азыр бул жерден масса келип, бул контактка тийсе култап, буну контактка тийсе ачып атат. Эми эгерде биз пультту алып келип, бул экөөнү уласак, мынакей көрсөтүп койгон. Кээ бирки машиналарда масса келип ачкан жагына туруп калат, жапса жапкан жагына туруп калат. Түшүндүрө алдымбы? Масса таянып туруп калат, кетпейт. Ошондо пульт иштебей калат. Ошол туура иштетиш үчүн биринчи бул кандай системада иштешин текшеребиз. Эгерде биздики масса жөнөтүп кайра отключкага түшсө, анда бул эки сигналга улайбыз, иштей берет. Эгерде дайым мындан масса чыгып култагандан кийин масса туруп калса, же ачкандан кийин масса туруп калса, анда биз эң оңой жолу биз буну
баягы простой монтажга айландырабыз. Простой монтаж кандай болот? Мен азыр силерге эмне чийип берем. Баягы активаторларда 6 зым болот, а? Мисалы, центральный замокто 6 зым бар. Ак, сары, кызыл деп койчу, баягы оранжевый дечи. То есть желтый бу, оранжевый бар. Эми актын кара полосасы менен ак, кара, сары, кара, кызыл, кара. Эми караңыздар, ушу 6 зым, бул жерде көрсөтүп турган мына 2 зым зеленый, синий деп аткан. Бул жакта түшүнүктүү болсун деп эле жашыл менен көктү койгондо негизи түстөрү ак болот. Выход мына 6 зымдын ичинде. Мына ак зым менен ак кара полосасы бар экөө выход. Ошондо бул жакта 1, 2, 3, 4 зым калып атабы. Эми ушул питаниялардан кандай питания киргизсек, мына экөөнөн ошондой чыгат да. Эгер биз калайн сыяктуу, калайн деген баягы сигнал эле бере турган кылып жасай турган болсок, анда биз могу сарыларга, желтыйлар болбойбу, рыжий. Ошо желтыйларга эле эгер масса берсек, бул жагына масса, желтый, обычный желтый менен желтый черный полосага масса берсек, анда пультту басканда bundan massa чыгат, ачканды басса bundan massa чыгат. Түшүнөсүңөрбү? Бирок бизге калайн менен иштебейт да бу. Азыр айтып атпаймынбы? Простой монтаж кылабыз десек, анда биз буларды плюска беребиз, кызыл минуска беребиз, кызыл кара. Бул оранжевый цвет. Мен экөө сары окшош болуп калсын деп, бул кызыл кара деген бул оранжевый цвет. Ошондо желтый болуп калат, оранжевый болуп калат. Оранжевыйлар. Ушулар массага берилет. Адашып кеттим. Массага берилет. Булар сарылар плюска берилет. Ошондо байкайбыз. Обычно иштебей турганда бул экөөнөн дагы деле масса чыгып турат. Эмне үчүн десеңер, биз буларга масса берип койгонбуз да, булардан эмне питания кирсе, өчүк мезгилде ошол чыгып турат булардан. Кошкондо болсо, бир масса болуп тура берет, бутаганда мына плюска айланат. Ачканда мына кайра массага айланып калат, бул плюска айланат. Эми кандайча десе, мен сразу схема, кечээки эле схема туугандар. Ушул схема. Эми бул жерде түстөрүн айтып коеюн. Мына түс, мына кызыл. Бул түс кызыл. Кызыл кара полосасы менен. Бул болсо сары. Бул болсо сары кара. Булар актар. Ак кара, но жөнөкөй эле ак. Түшүнөсүңөр да? Мына контакттардын реленин ичиндеги номерлер жайгашышы ушундай. Эми мына байкаңыздар. Биз мына кызыл карага, мына кызыл кара, кызылга минус бердик. Минус берген болсок, бул минустар бул контактка тийди да, бул контакттан минус чыгып турабы данное время? Турабы? Мындан дагы ошондой минус чыгып турат аз данное время. Эми бул сары кара, сарыга плюс берип койгонбуз. Эгерде экөө бир убакытта кошпойт да турабы, пультте экөөнү бир убакытта иштете албайсың. Бир убакытта иштетсең да экөө тең кошот. Плюска айланып калат экөө тең, турабы? Эгер бирден бассаң, мисалы, мына ачкандыкы, мына жапкандыкы. Муну бассак, бул жака плюс пайда болот, турабы? Бирок экинчи минус. Активатор көтөрдү. Эми ылдыйын бассак, бунда плюс пайда болот, эми түшүрдү. Түшүнөсүңөрбү? Но ушул 6 зым реленин эле ичиндеги контакттын номерлери зымдын светтерине жазып койгондо Миланодо. Ошону ушинтип улайсыңар. Бул простой вариант. Эгер калайн кылам деп, жөн эле сигнал берем блок питанияга. Блок питания өзү ачып чапсын десеңер, анда силер муну улап отурбайсыңар. Мисалы, мына кызылды деши, өйдөнкүнү. Мындай айтканда 87 А контагынчы. Эмнеге дегенде, эгерде масса берсең култап, экинчи зымына масса берсең ачканда, анда мындай болуп калат. Биз мына контакттарга, мына кызылдарга эч кандай питания бербейбиз. Мына кызылдарга. Бул критке чыгып кетет дагы.
Буларга эле экөөнө масса берип коебуз, экөөнү бириктирип туруп эле. Эми бул кнопканы басса масса чыгып атабы? Бул кнопканы басса масса чыгып атабы? Түшүндүңүздөрбү? Ошол бул схема машинага сигнал берсе, машина өзү ачып жапкан да. Сен машинаң сигнал берсең иштебей калат да. Мисалы, эгерде азыр түшүндүрүп бербедимби? Центральный замогу простой болсо мисалы, андайда уже улай албай каласың. Ошондой учурларда простой монтаж менен кыласыңар. Тиги түшүнүктүү эле болду схема. Эми бул жерде мына жакшылап түшүнүп алайлы. Мен силерге чийип берген азыр эки зым, эки актып аткан зымдар. Калган зымдар бул жерде чийилбеген, мен азыр түшүндүрүп берем. Так. Мынакей. Дагы бир центральный замоктун бир түрү. Бул универсальный центральный замок. Негизи булардын түрлөрү аябай көп. Бул дагы бир түрү. Бул как сигнализацияга окшогон нерсе да. Мисалы, бир машинада таптакыр центральный замок жок болсо, ушуну койсоңор, пультун бассаңар, мына 4 активатор эшиктерди ачып жабат. Ошо универсальный центральный замок менен машинанын өзүнүн заводской центральный замогу окшош. Кандайча десеңер, мына главный эшиктеги активатор көрдүңөрбү? Бунда 5 сым. 1, 2, 3, 4, 5. Байкадыңарбы? Калган эшиктерде 2ден эле зым барат мынакей. Эми жакшылап ушул жерде дагы түшүнүп алыңыздар. Бул активатор задний дверей. Бул мынаныкы активатор водительский дверей. Мынаныкы. Түшүндүңүздарбы? Шопурдуку, шопурдун аркасы, оң жагы, оңдун аркасы. Ушул эшиктерде руль кайсыл жагында болсо, бул ошол жака коюлат. Главный водитель отурган эшикке ушу активатор коюлат. Себеби ошол жака ачкычты салып туруп, ушул сен ачкычты бураганыңда култасаң, ушул шылчок ылдыйга түшөт. Түшкөндө мына карагыла. Мына жашыл менен көк моторго келген выход болсо, мына масса постоянный келет, мына экөөнө сигнал кетет. Кандай? Мисалы, култасаң актан кетет, ачылса күрөңдөн кетет. Сигнал. Калайын кетет, команда. İşte депчи. Бирден эле питание кетет. Бир питанияга иштебейт го деп түшүнөт да көбү. Bundan жөн эле муну блокка команда кетет. Ачылдым, жабылдым деген эле сигнал да. Мен ачылдым, мен жабылдым деп сигнал берет. А блок ошону сезип, бул жашыл менен көктөн питанияны жиберет. Түшүндүрө атамбы? Ушуну негизи жакшылап түшүнүп алсаңар, проблема жок. Блокто ашыкча зым жок, карагыла. Плюс, минус, эки чыккан выход, ушундан келген эки питания, который бири ач, бири жап деп берет. Анын экөө эмнеге десеңер, эгер ушу центральный замок простой, бунун пульту жок. Сигнализация улаймын деп калса, сигнализацияны коюп туруп эле мына эки зымга алып келип улап коет. Мынакей, К автосигнализация дейт. Түшүндүңүздөрбү? Мунга масса берсең ачат, мунга берсең жабат. Мында универсальный центральный замоктордо мына ушундай коюп коет. А машинаныкында бул экөө жок да. Эми ушу экөө жок болгон үчүн биз мына экөөнө улайбыз. Бул экөөнө улаш үчүн массаны бул жактан үзсөң иштейт. Бирок главный эшикти ачкычты салып туруп култап ачсаң иштебей калат. Эмнеге дегенде бул массадан буларга команда кетчү да. А массаны үзүп койду эле, бул экөөнө команда кетпей калат. Ошон үчүн дагы көбүнчө штатныйларга биз бул калайынга эмес, ушу главный эшиктин активаторуна кеткен зым бар го. Калган эшиктер блокто тура берет. Именно ошо экөөнү үзөбүз дагы сигнализацияга мына монтажды жасайбыз дагы ушу монтаж менен улап коебуз. Ошондо биздин сигнализациябыз главный эшикти иштетет. А главный эшик көтөрүлгөндө булардан сигнал жиберет. Түшкөндө көтөрүлгөндө турабы? Себеби биз мына массасы менен сигнальный линияны үзгөн жокпуз да. Ошентип башкара берет. Түшүндүрө алдымбы? Мынакей дагы бир пример. Негизи кандай гана машина болбосун, кандай гана монтаж болбосун, машинанын жылы эски, жаңы болбосун, ар бир эшикте бирден активатор бар. Мындай башкача түрү жок да.
иштештери да, уланыштары да барды бирдей. Болгон маселе зымдары ар жерде. Жайгашууларычы. Мисалы активатор бирөөнүкү апшыканы ачсаң гана турат. Кимдир бирөөнүкү ачсаң темирден защитниги бар. Мындай айтканда сложность аркыл. Бирок ичиндеги турган нерсе бир эле нерсе турат да. Баягы эле активатор, баягы эле 5 зым, баягы эле 2 зым ушундай. Ошону түшүнүп ала турган болсок, машина бирдей эле кете берет. Мынакей, главный эшикте берди 1, 2, 3, 4, 5. Байкадыңарбы? Бул жагы дагы 2ден 2ден 2ден. Болду, ушундай кете берет. Мына активаторду командасын простой вариантта түшүндүрүп коет, ушундай көрсөтүп коет. Мен азыр чип бердим го силерге. Биз баягы оранжевый, оранжевый, черный да. Экөөнү бириктирип массага берди. Көрдүңөрбү? Мына муну экөөнү бириктирип массага берди. Мынагы желтый, черный, но обычный желтый. Экирелөө бир схемада аткарып атат да. Экөөнү мына бириктирип, мынакей плюска берип атат. Эми мунун пультовой управление минус менен экен да. Экинчи жагын тоже плюска кошуп коюп атат. Түшүндүңөрбү? Пульт басканда минус чыгат деп атат да эми. Ошондо мына 86ларына плюска кошуп берди. Уже ошондо 87, 86, 87, 86 кетти плюска. Эми бул жагынан команда келе турган, биякта команда келе турган. Бирөө открыт, бирөө закрыт да. Мынакей открыт, закрыт. Эми качан муну закрыттан минус кесе, муну эле иштейт. Бул өчүк. Ошондо данное время 87 минус келип турат. 87 Адан минус кесе 30дан минус чыгып турабы? Бунда дагы минус чыгып турат, туурабы? Эми бул реле кошкондо бундагы плюс секирет. Экинчи минус бойдон турду. Бул плюска айланды. Активатор реакция кылды. Түшүндүрө алдымбы? Бул ошол бардык машина ушундай иштейт. Любой машинанын центральный замок ушундай иштейт. Баягы 5 сымдын анын мисалы түшүндүрүп бердим го. Ал калайын үчүн эле 5 сымдын экөөсү моторлорго кеткен зым, үчөөсү бирөөсүнө постоянный масса келет, экөөсүнөн бирөө аш дейт, бирөө жап дейт. Болду. Пульт дагы ошо мына карагыла. Пульт өзүнчө дүйнө да. Пульт машинанын бир запчасы эмес да. Муну отдельно плюс-минус улагандан кийин пультты бассаң бир зымынан минус чыгарат, аш десең минус чыгарат. Түшүндүңөрбү? Мына Starline'ды коюп коюптур. Негизи булар бардыгы Starline болобу, Tamagaf, любой фирма болсо деле по-любому одна и то же иштейт. Бирдей эле иштейт. Бир эле тема да. Так, андан кийин бул жерде сигнализация. Байкаңыздар, сигнализацияда мынакей. Мен айтайын деп атканым, мен силерге бул центральный замок конкретно түшүндүрүп коюм да. Сигнализация тема эмес да. Мына центральный замокта мына 1, 2, 3, 4, 5, 6 зым. Көрдүңөрбү? Баягы эле 6 зым. Мынакей, мына жерде белый. Эми светтери башкача экен. Мунун светтери аркылуу боло берет. Мисалы да, мунун светтери ар башка болгон менен зымдын саны 6 болот. Анан каяктан табам десе, китеп, мунун комплектине китеп кошкон болот. Ошо китепке карасаңар, мына мисалы белгилеп койгон. Мына биринчидеги контакт менен 1, 2, 3, 4-чүдөгү контакт биригип туруп массага урулат. Көрдүңөрбү? Андан кийин 1, 2, 3-чүдөгү контакт менен 1, 2, 3, 4, 5, 6-чыдагы контакт биригип плюска берилет. Түшүндүңөрбү? Ушинтип китебинде көрсөтүп койгон болот. Андан кийин экинчи контакт менен 1, 2, 3, 4, 5-чи контакт выход экен. Түшүндүңөрбү? Ушинтип китебинде чийип койгон болот. Мисалы центральный замок ушинтип улап алдык. Андан кийин предохранитель масса, плюсовой, сүрөттөрүндө эле антиугонный мынакей сүрөтүнөн көрсөтүп койгон. Мына жакта сирена, замок зажигания, педаль тормоза, от аккумулятор плюсовой, черный минусовой. Мына аварийка экен. Адашып айтып атам көрүнүшүнөн. Мына жакта плюс минуста аварийка, правый левый. Ушинтип сүрөтүнөн эле көрсөтүп коет. Ошого карап эле улап койсоңар. Негизичи центральный замокто главный 6 зымды эле түшүнүп алсаңар болду. Китебинде келет, китебинде свети ак болобу, кара болобу, сары болобу, без разницы. Китебинде көрсөтүлгөн болот. Любой аксессуар китебинде көрсөтүлгөн болот. Түшүндүңөрбү? Мынакей более точныйраак зым. Мына бул жерде караңыздар. Желтый, белый, оранжевый, Эми үчөөнү караңыздар, черный жок.
Эмнеде белый, желтый кайра эле ошолор кайталанып атат, бирок черный полосасы менен байкап атасыңарбы? Байкап атасыңарбы? Эми туугандар, өзү мунун шериги мына. Түшүндүңөрбү? Бунун шериги мынакей. Белыйдын шериги мынакей. Экөө шерик. Мына экөө шерик. Мына экөө шерик. Бул дегени азыр мына үчөө бир реледен келип атат. Мына үчөө бир реледен келип атат, мына үчөө. Түшүндүңөрбү? Ошо релелердин ичинен чыккан зымдар, мисалы бир реле жок болсо, экинчи реле бесполезный да турабы? Ошон үчүн мына 6 зым дайым чогуу айтылат. Мына 6 зым дайыма. Түшүндүрө алдымбы? Эми мына ушул жерден конкретно түшүнүп алгыла. Любой путем, сигнализация, Милан олову, дешевыйлар бардыгында белый, черный выход болот. Но оранжевый, желтыйлар, булардан питаниялар кирет. Эмне питания кирсе, актардан ошо чыгат. Эми но 87А. Но дагы 87А. Ошондо 87Адан кандай выход кирсе, реле өчүгүндө но 30'дан чыгабы? Ошентип түшүнүп алгыла да. Демек мына экөөнө масса бердик. Демек мында экөөнөн азыркы учурда масса чыгып калып турабы? Бизе мына желтыйлар 87 контакттар. Экөөнө плюс бердик. Эми качан реле иштегенде, эгер открыт болсо мындон, закрыт болсо мындан плюс пайда болот. Иштетпесең экөөнө тең масса чыгып турат. Түшүнүп алдыңарбы? Главный маселе ошол. Ким ушуну түшүнсө болду. Любой центральный замок бирдей кетет. Зымдын свети башка болушу мүмкүн. Бирок ичиндеги иштеш система бардыгында. Заводскойунда деле, автозаводдо деле сигнализация, центральный замок любой ушунда иштейт. Түшүндүрө алдымбы? Обычный центральный замок пульт менен сигнализация аварийкалардын эми бири-биринен айырмасын айтып коеюн. Мисалы, бул жөнөкөй эле центральный замок. Пульту бар, машинаны ачат, жабат, аварийкалар маргайт этет, болду. Бирөө тийсе чыйылдабайт, эч кандай защитасы жок. Буну дистанционный центральный замок деп коюшат. Алыстан башкаруучу центральный замок деп коюшат. Эми сигнализациянын bundan эмне айырмасы бар? Эмне буюмдары бар ашыкча? Мисалы, бул сигнализация, байкайбыз. Баягы эле 6 центральный замокко кеткен зым. Бунда эми Миланодон эмне ашыкчасы бар? Биринчи, неде лампочкасы бар, сигнализация коюлуп турат деген баягы лобойдо жанып өчкөнчү. Экинчи, бирөө урганда сезе турган сенсорный датчиги бар. Баягы темирге бирөө урса, дирилдегенде муну сезет. Ооба, кузовко ката турган. Ашыкча нерселерин айттым. Андан кийин через замок бир плюсовой бар. Машинаны бирөө эшигин мажбурлап ачса, эшигине кеткен бир лягушкага бир зым бар ашыкча. Замокко барган дагы бир зым бар. Эмнеге дегенде эшигин ачса чыйылдайт. Замокту ачса чыйылдайт. Анан звуковой сигналы бар ашыкча. Но сиренасы центральный замокто болбойт. Ушул нерселер ашыкча. Сирена, эшиктин лягушкасы, замокко кеткен провод, сенсорный датчик, но лампочка. Калгандары ошо обычный центральный замоктогудай эле. Калган уланыштарычы. Автозаводдун мындан эмне айырмасы бар? Автозаводдо ушул нерсенин бардыгы бар. Болгону бир жерде дагы бир штекер бар. Замокту ачып, от алдыра турган. Мисалы, ал жерде чоң плюсовой өзү питание ала турган бар. Замокту биринчи положение ача турган бар, экинчи положение ача турган бар. Замокту ачып кармай турганы бар, стартер бурай турганы бар. Андан ашыкча дагы 2-3 зымы бар. Мисалы, важныйлар айтканда, бири машина от алганда, от алды деп команда берет, который синий, черный полосатый. Анан кийин машина тормозу тебилген абалда турат деген оранжевый, фиолетовый полосатый. Эки зым өтө чоң роль ойнойт. Мисалы, синий, черный полоса машинаны жүргөндө, машина жүрдү деп автозаводко команда берет. Оранжевый, фиолетовый машинаны ручныйга тартылып турат. Безопасный, от алдыра бер деп команда берет. Түшүндүңөрбү? Ушу экөө уламаса машина от алдырбайт автозавод. Калгандары центральный замок деле ушундай. Анда деле сенсорный датчик бар, но лампочка бар, аккумуляторга уланат, сирена бар. Түшүндүрө алдымбы? Калганы сигнализациядагыдай эле. Автозавод өтө татаал эмес. Көп адамдар
автозаводду өтө чоң татаал элестетип алат да. Биринчи центральный замок, главный машинада центральный замокты улаш проблема любойунда. Любой машинага центральный замок улаш кыйын. Центральный замогун улай алсаң, автозаводдун сигнализациясын мындай эле улап коесуң, оңой эле улап коесуң, кыйналбай эле. Ошон үчүн главный буну түшүнүп алыш керек. Буну түшүнөсүң, нар жагы жеңил кетет да. Ал жагында эмне? Плюс улайсың, минус улайсың. Эшиктин лягушкасын билебиз. Ошол жерге бир көк зым келет. Эшикти ачканда, чтобы эшик ачылды деп команда бериш үчүн. Дагы бир ак зым бар, замок алып барып улайсың. Замок ачканда, эгерде машина охранада турган болсо, ачсаң чыйылдайт. Эгерде охранасынан чечип туруп ачсаң, сигнализацияны отключкага түшүрөт. Машина айдап баратканда сигнализация иштебейт. Бир эле зым эки кызмат аткарып коет да, мындай айтканда. Ошентип нарагы жеңил эле кетет. Мындай айтканда, муну улагандан наракта 4 зымды уласаң, сигнализация иштейт да, мындай айткандачы. Көп адамдар сигнализацияны улай албайт. Плюсту, минусту улайт, сигнализацияны центральный замок жагын улай албай кыйналып берет. Уласа бир эшик иштейт, экинчи жагы иштебейт, ушундай маселе жарала берет да. Ошон үчүн центральный замокту өтө кылдаттык менен түшүнүп алыш керек. Бардыгы бирдей кетет. Бардык машина бирдей. Зымдары, светтери башка туура, бирок иш кылганы баягы эле 6 зым, баягы реле схемасы, анын ичинде да реле бар да. Мисалы, заводской центральный блоктун ичинде дагы 5 контакт 2 реле бар. Ошо релени эле элестетсеңер болду. Зымы хорошо, башкача, бирок баягы эле схема менен иштейт да. Ошол жерден эле кирген выходтарды, ошол жерден чыккан питаниялар контролькаң менен эле текшерип аласың. Эшиктен эле ключ менен мындай шылкайтып атып элечи. Эшикти ham чачыштын кереги жок. Прямо. Түшүндүрө атамбы? Мына оңой да, өтө татаалдаштырыштын кереги жок. Дагы бир өтө сложный монтаж бар. Мен кыска түшүндүрүп кетем. Аны көп күчтүү усталар билет. Мисалы, мен бая айтып бербедимби? Мындайды монтажды. Мерстики эмес. Мерстики негизи оңой. Мерс азыр жок калды. Мерсти жатташтын деле кереги жок. Мерс 92-жылкы машина, ал азыр жок калды. Анга койбойт деле. Бул системаны жатташтын кереги жок. Бул насос менен иштеген машиналар негизи азыр калбады. Бирин экин эле машина бар. Аларга негизи бул интернет схемасы бар. Mercedes центральный замок схема десе толтура чыгат. Кайсысын каяка уланат полный. Анан китебинде дагы любой дистанционный сигналды саласың, центральный замок аласың, Mercedes'in чечөш турат ошол жерде. Жатташ не обязательно, буну түшүнүш керек. Азыр мен силерге бир сложный монтаждардын бирин түшүндүрүп коеюн. Мен айтып атпаймынбы, бай, калайынды массаны үзүш керек, тиги бул деп. Ошону үзбөй, калайынды үзбөй монтаж кылып койсо болот да. Ошону мен чийип берейин, түшүнүктүү болсун. Биякта азыр ал боюнча информация жок да. Калайын дегенди өзү түшүнүп атасыңарбы? Сигнальный провод да. Башкарбайт ал, силовой эмес. Мисалы, могу водительдин активатору. Но алдыңкы правый, но арты. Но задний. Ушул эшикке мисалы 5 зым келген турабы? Но масса нондан ачылганга, нондан жабылганга кетет. Ошондо мына закрыт, но открыт. Эми данное время нондо экөөнөн эми кандай ток келип турат? Минус келип турат, туурабы? Эми биз баягы монтажды ушул жерге азыр монтаж кылабыз. Мына карагыла. Дагы баягы эле 6 зым биз Милано коюп атабыз да, эми данное время центральный замок коюп атабыз. Эми биз бул машинадан келди эле да. Ортосун үзөбүз. Түшүндүрө алдымбы? Эми карагыла. Но белыйларды, но белый, но желтый, но оранжевый, белый, черный, желтый, черный, оранжевый, черный. Мынагы белый, черныйды бул жака беребиз. Белыйды бул жака беребиз. Но эки зымды, но масса бар эле да, турабы? Жакшылап маани берип турабыз. Но белыйды өйдөсүндөгү кетти да, турабы? Муну алып келебиз дагы, но өйдөсүндөгү.
Но эгер белыйды өйдөсүнө улаган болсок, муну дагы алып келип туруп, ооба, оранжевыйды улап коебуз. Анан муну дагы ошондой кылабыз. Экинчисин дагы оранжевый, черный алып келип улап коебуз. Эмнеге десеңер, булардан экөөнөн масса бар да турабы? Масса келет да оранжевый, черныйга кирип туруп, белый, черныйдан чыгып кете берет. Но оранжевыйга келет да белыйдан чыгып кете берет. Мындай айтканда азыр экөө кирип эле чыгып кетип калды кайрачы. Өзүнүн ишин кайра кыла берет. Уже биз пульт менен башкарганда байкагыла, ошол жерде өтө тонкость бар. Биз бул жака плюс берип коебуз да турабы? Экөөнү бирке плюс беребиз. Эми байкагыла. Эми сен пульт менен башкарсаң, бул мына массаларды иштетет, бирок бул жактан өзү башка плюс менен мына экөөнү отдельно башкарып коет. Түшүндүрө алдымбы? Ушул машинаны закка жедирбей монтаждын жолу да. Любой машинага, мисалы, эгер чувствительный болсо, мисалы, зымдарына тийсең, же мындай замканя чыгып кете турган болсо, же кыскасы машинаны закка жедирбей коем десе, ушундай монтаждын жолу бар да. Бул дагы бир өзүнчө бир монтаж. Ушинтип улап койсоңор болот. Бул эң мындай безопасный вариант. Буну түшүндүңөрбү да? Через Миланонун ичине кирип, кайра эле кетип калат, өзүнүн ишин кыла берет. Сен Миланону иштеткенде, Милано бир эле эшикти иштетет. Аякта калайын уланып турат да, сигнальный зымдары. Ал өзү калган эшиктен мындай мурдакыдай эле иштей берет да. Ошондо эч нерсе закка жебейт. Бул эң безопасный схема. Ошону эметип болсоңор эң жакшы. Эми биздин азыр мына сабактын ичиндечи центральный замоктун ичинде сигнализация, автозавод, бардык ошол машинаны кыскасы алыстан ачып жабуунун темасынын бардыгы бар да. Мына мисалы центральный замок, активатор, бир жерден башкаруу схемасы тууралуу, ремонт сырлары, канча гарантия берилет, канча турат, башкаруу бар. Канча түр башкаруу бар деген экен. Пульт коюу, сигнализация коюу, автозавод коюу. Автозавод боюнча сигнализация боюнча кыскача чийип өтүп кетем. Бул жерде мындай дейт. Ремонт сырлары ушулар да. Негизи эч кандай ашыкча маселе жок. Анан кийин гарантияда, мисалы, центральный замоктун гарантиясы 10 жыл болот. Любой эле машинанын утилизация гарантиясы бар го, ошол любой электроникасына өтөт да. Ичинде коюлган активаторлордун гарантиясы деле ошондой эле болот. Ана вообще активатор деген сөз бар го. Кыргызча которгондо кыймылдаткыч да, электрондук кыймылдаткыч. Кичинекей микро моторчик. Түшүндүрө алдымбы? Ал нерсе биз аш дегенде оңго айланып көтөрөт, жап десек солго айланып түшүрөт. Ушундай да, түшүндүңөрбү? Эми ошол активатор эмне деп сурап атат. Ал сөлөкөтү кандай? Эми ошону мен силерге мияктан көрсөтөйүн, түшүнүктүү болсун. Центральный замок, активатор, схема. Негизи биз активатор деп мына мен силерге көрсөтүп аткан нерсе бул универсальный активатор. Машинанын өзүнүн заводскойу мындай болбойт. Бирок активаторлордун кебетеси кандай гана болсо дагы кызматы бирдей. Универсальный активаторлордун ичинде карагыла узун релис бар. Релисте мындай мотор ичинде зуб бар. Мотор нердеги мотору. Ушуну айланды, бул жака айланса сүрөт, артка айланса тартат, түшүндүңөрбү? Мына шелкчокду алдыга, аркага кылат. Эч кандай башка эч кандай функция жок. Ушул эле функция. Мотор айланса алдыга, аркага айланса артка тартат. Обычный заводской деле ошондой. Болгону анын жайгындай формасы бөлөк болот. Ал деле ушу ишти кылат. Ошол моторго эмне плюс минус кесе иштейт да турабы? Мындайына питание берсең оңго, тетири берсең солго айланат. Ошо башка эч кандай татаалчылык. Эми мен силерге айтып аткан 5 тым. Мына карагыла 5 тым. 1, 2, 3, 4, 5. Мына көк менен жашыл моторго келет, мына 3 команда берет.
Азыр штатный активатор. Мынакей туугандар. Мына штатный активатор. Мына бир аз ГВТ торпуштук башкачараак болуп турат го. Бирок ичинде деле, бунун ичинде деле ошондой мотор бар, түшүнүп атасыңарбы? Активатор деген деле ошол бир эле нерсе да. Жөп-жөнөкөй эле моторчик деген сөз. Анан азыркы японский активаторларды көрсөтүп коеюн да. Центральный замок активатор, моторчик. Мынакей туугандар. Азыр мына япошкаларда, мисалы, япошкаларда мындай активаторлор азыр сатылып калган кенен. Ошол шапалактай болгон пластмассадан болгон центральный замок активатор ичинде мындай мотор турат. Оңго солго жылдырат. Бул активаторлор сатылып калган азыркы учурда. Кымбат деле эмес. Активатор өзү алсаң 2,5 миң, 3 миң акчага аласың да. Ишонга гарантия жок, ал бэушный, жаңысы болбойт. Ошонун ичиндеги активатору сатылып калган. Ушу активаторду алмаштырып койсо, кайрадан иштей берет. Бул активатордун кызматы ошол оңго айланат, солго айланат. Мынакей барабаны көрдүңөрбү? Ушу айланган мезгилде щелчокту оңго, солго буруп турат. Эми мына китайскийдин мотору бул жерде турат да. Муну оңго солго башкарат. Мынакей ичи ачылган, мына байкадыңарбы? Живой. Мынакей зуб, мынакей мотору. Активаторлардын түрлөрү аябай көп. Кандай десеңер, мотордун арты окшош боло берет. Биринин учу мындай звездочка, бири обычный темир, мындай тилик жери болот. Бири узун болот, бири узун шестерна. Могу уч жагы өзгөрө берет, арты окшош болот да. Бардык машинаныкы. Анан азыркы жаңы активаторлор менен машинанын өзүндө коюлуп турган оригинал активатордун бир айырмасы бар. Оригинал активатордун аркасында нагрузочный вилка бар. Өтө кызып кетсе, токту үзүп коет. Жаңыларда үзбөйт. Жаңылар предохранительный болбойт, мындайка ичинде болот предохранитель. Мисалы, кээ бир машиналарды култасаң, эшик култашка аракет кылат да култай албайт, туурабы? Ошолордун предохранительдери кетип калган да. Ачып туруп, предохранительдерди прямой кылып койсо, кайра ошол эле мотор иштей берет. Түшүндүрүп атамбы? Ал машиналар Lexus 300, 330, 350, 2010-жылга чейин Lexus, Toyota, Honda, любой машина активатор эгер бир аз иштеп, бирок толук жаба албай аткан болсо, ошо предохранитель өлгөн болот. Капкагын ачып туруп, ичинде контакттын жанында турган болот. Чыгарып, ошол прямой кылып салып койсоң, кайра моторчу, активатор иштей берет. Түшүндүрүп алдымбы? Бирок жаңы коюлган активатордо андай нерсе болбойт. Ошо айырмасы бар. Жаңы активатор менен штатный активатордун айырмасы ошол. Бул бир аз кополураак иштейт, жесткийраак, батыраак иштейт. Оригиналы жайыраак иштейт, бирок күчтүү болот. Түшүндүрүп алдым? Жайыраак айланат, бирок өтө күчтүү болот. Бул өтө бат айланат, бирок күчү азыраак болот. Ошон үчүн да бат айланат да. Анан машинанын заводской менен мынанын адмоткасы дайыма эки баш болот дагы. Эгерде мындай активатор койгон болсоң, активаторго келген зымды аңтарасың. Адмоткасы башка болот. Любой ошондой болот. Түшүндүрүп алдымбы? Эгер жаңы мотор койгон болсоңор, артында бир штекер саябыз го, эки зым. Ошону радиомдорду чыгарып туруп, алмаштырып саябып коелу. Ошондо туура иштейт. Болбосо калгандары жапканда ошо эшик ачып калат. Калгандары ачсаң, бул жабып калат. Тетир болуп калат. Мына дагы бир активатор. Мына дагы бир активатор. Булар түрлөрү көп, бирок булардын ичи бирдей. Мынакей активатор. Мындай болгон пластик, мына бул жерде байкасаңар мотор турат. Байкадыңарбы? Ушу моторчик. Мынакей активатор. Мындай ичинде шестернаны башкарат, шестернанын ар жагында ошол эшикти ачып жапкан рычаг бар. Ошол рычаг мына мотор башкарып турат. Бул мотор бул кичинекей рычагты башкарат, кичинекей чоңду башкарат, чоң нар жакта эшиктин баягы блокировкасын ачып жабат. Түшүндүрүп алдымбы? Активатор деген ушул болот. Так, эң жакшысы автозавод менен бул жактан көрсөтүп берем силерге. Себеби көп адамдар автозавод койгондо кыйналат да. Автозаводду ошон үчүн автозаводду көрсөтөйүн. Более подробный информация болсун силерге. Так, ошондо автозапуск, установка, схема. Өзү кандай автозавод сатып алса дагы хозяин. Любой автозаводдун ичинде книжкасы келет.
установка кыла турган. Ошол установкасынын книжкасында мындай картина жасалган болот. Ушуну жакшылап түшүнүп алыңыздар. Бул сигнализация экен. Автозавод коеюн да. Так. Мынакей автозавод. Бул жакшы фирмадагы автозаводдордун бири. Starline A91 деген фирма. Өтө мелкий экен. Мен светтеринен так дана кылып айтып кетерим. Бул турган зымдардын бардыгы бар. Ушунча көп зым турат. Бирок bunun içindeki en manilүү zımдар мындайча эле. Мындай. Бул жакындап айтканда өтө эле. Башка сүрөткө коеюн, а? Түшүнүктүү болсун силерге. Мына бул жерде караңыздар. Бул Starline фирма. Негизи Starline, Tomagaf, любой автозаводдо зымдар свет окшош болот. Автозаводдун бардыгынын свет окшош болот. Мындай эле айтайынбы? Эми кетти. Биринчи X1 деген штекер бул машинаны оталдыруучу главный питаниялар. Эми бул жерде биринчи плюстан баштайбыз. Но плюс обычный питание через предохранитель берилет. Андан кийинкиси. Азыр мына бой менен эле кетейинчи, бир катарда. Мына черный, желтый, полосатый деген стартерга выход. Красный, обычный, плюсовой. Но синий бул биринчи положение. Замокту бир ачканда бир контактка питание келет, ошону уланат. Мына желтый, унутпайбыз. Желтый замокту ачканда кармап турат го замок глазокторду. Эң акырында бураганда глазок жанат, билесиңерби? Ошол контактка уланат. Кээ бир машиналарда бир зым менен замок ачылат, кээ бир машиналарда эки зым менен. Эгер эки зым менен ачылса, экөөнү бириктирип туруп, желтыйга улайсыңар. Желтый замокту ачып кармап берет. Андан кийинки зым черный, желтый, полосатый бул тонкий, бул толстый, экөө айырмасы. Тонкий жагы, мисалы стартерга кеткен зым бар го, группа контакттан. Ошону кыркып туруп, стартерден чыккан жагына тонкий уланат, стартерге кеткен жагына кырккандан кийин эки болуп калып атпайбы? Стартерга кеткен жагына толстый уланат. Адашпай языңар. Мындай черный, желтый, полосатыйдан эки болот. Түшүндүрө алдымбы? Мына өчүрүп коела. Андан кийин мына жашыл экинчи положение. Замок 1-2 ачабыз, ошону уланат. Үчүнчүдө желтый уланат. Мына көк менен жашыл 1-2 положение. Желтый замокту ачат. Мына экөө стартердики. Бири толстый, бири тонкий болот. Толстый стартерга кеткен жагына уланат. Тонкий зымды кырккандан кийин замок жагында калып атпайбы? Ошол жакка уланат. Бул зым бүттү, а? Эми экинчи бул центральный замок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Көрдүңөрбү? Бул жерде свети башка болуп калды, бирок дагы эле 6 зым. Бул баягы эле центральный замок. Бул жерде автозавод өзү оңой кылып чыгарып койгон. Китебинде жазып коет. Мисалы буну азыр мен жатка билбейм. Бул жерде выход, но синий менен зеленый выход активаторга кеткен. Эми бул жерде черный, красный менен много синий, черныйды, красныйды экөөнү берсең минуска. Минус чыгат. Экөө анын ылдыйындагы экөөнү бириктирип плюс көрсөң плюс чыгат. Түшүндүңөрбү? Баягыдай эле. Только китебинде кайсы зымды каяка улайсың жазып койгон. Бул светтер эле бөлөк. Ушуну китебине карап улап койсоңор, бул дагы ясный. Үчүнчү конечныйда эмне зымдар маанилүү. Бул жерде эмне зымдар бар? Биринчиден кеттик. Биринчи, азыр бул жерде мына жазууларына айтып адаштырбайын. Мен эң маанилүү зымдарды айтып кетейин. Эң маанилүү зымдардын бири машина оталганда, машина оталды деп туруп, автозаводко сигнал бере турган эмнеде серый, черный деген зым бар. Бул зым генератордун глазогуна, же майдын глазогуна, же тахометрге уланат. Түшүндүңөрбү? Мисалы генератордун глазогу машина жүргөндө өчөбү? Майдын глазогу машина жүргөндө өчөбү? Тахометр жүргөндө көтөрүлөбү? Ошол жерге уланат. Серый, черный өтө маанилүү. Машина ушу уланбаса, жүрүп өчүп кала берет. Дагы бир зым. Оранжевый, фиолетовый деген бар, мынакей. Оранжевый, фиолетовый
или оранжевый желтый деп келет. Кээ бир машиналарда оранжевый желтый деп коет. Кээ бир машинада оранжевый фиолетовый. Ошол зым ручникке уланат. Ручник тартылбаган болсо машина жүрбөйт, автозапуск. Же ручник автомат болсо машина. Автомат и так ручник керек жок да, ал автомат баары жылбайт да. Аларда тормоздун эки контагы бар го. Бирине плюс келип турат. Тормоз тепсе экинчисине чыгат, туурабы? Ушул пока тормоз тебе электе бир жагына плюс, бир жагынан лампочкадан келген минус бар го. Ушу минуска уланат. Түшүндүрө алдымбы? Оранжевый, фиолетовый тормоздун минусуна уланат. Лягушкага. Ушу эки зым өтө маанилүү. Мына зымды улап туруп, ушу эки зымды уласаңар машина жүрөт. Эми бул жерде дагы кандай зымдар бар? Бу жерде масса бар, обычный масса. Анан эки зым бар, аварийкага кеткен. Анын предохранительдери менен ясный уже. Цветтери жашыл болот. Бири жашыл черный полоса, вот зеленый экен, зеленый желтый, зеленый черный. Эко эменики. Бири правый поворотник, бири левый. Экөөнү гитаранын астына алып барасыңар, бирин гитаранын оң жакка жакканда бир жагына чыгат, сол жакка чыкканда ошо экөөнү туулайсың. Дагы бул жерде антиугонный бар, эшиктики бар, багаждык бар, капоттук бар, температурный датчик бар. Полный этегине жазып койгон. Ал жагын жөн жазуусуна карап улап койсоңор. Мисалы, эшиктин лягушкасына дегенде дверный лягушка плюсовой, дверный лягушка минусовой дегени бар да. Дверный лягушка чистотой деп. Бул үчөө дверный лягушка багаж, капот, 5 зым, ушул жерде 1, 2, 3, 4, 5 зым өзү эшиктерди ал эшик ачык жабык деп айтыш үчүн ошончо көп зым коюлган да. Түшүндүрө алатамбы? Ошонго бул зымдын көп экенине өтө таң калбай эле кое бергиле. Бул универсальный пульт да бул. Любой машинага түшүш керек. Ошон үчүн кээ бирки машина плюс менен иштейт, плюс коюп койгон. Кээ бирки машина минус менен иштейт, минусунан коюп койгон. Түшүндүрө алатамбы? Любой машинага чөтүрөн кылып койгон үчүн зымдын саны көбөйүп кеткен. Бул жерде бардыгы уланбайт. Ошону конкретно түшүнүп алсаңар, автозавод өтө татаал эмес. Мына оңой эле. Мына бу жерден 6 зым, центральный замокто 6 зым, 12 зым буладыңбы? Бу жерден 2 зым, масса менен 3 зым, 15 зым. Аварийка менен 17 зым. Анан эгерде эмени улап калсаң, биякта антиугонный бар, дагы эме бар, важный. Капот, передний капот, задний багаждык бар. Общий 20 зым уласаң, автозавод жүрөт кадимкидей. Эч кандай 20 зым улаш оңой эле го. Даректери деле более ясный. Самый главный синий, черный, оранжевый, фиолетовый өтө важный. И глазоктор туура уланыш керек. Болду, калганы боло берет. Оңой эле алар. Эшиктин лягушкасы десе, эшиктин лягушкасына көп улап коесуң массаны. Өзү айтып турат жазы. Анан калган аксессуарлар мисалы. Могул жерде мынакей ударный датчик жөн эле штекерге салып жабыштырасың. Бул жерде программа кылган валет кнопка, лампочка, который светодиод моргает. Мынау антенна пульт иштеш үчүн. Антенна деген баягы мындай антенна элестетасыңар да. Обычный эле антенна. Телевизордун антеннасын кыршага коебуз го. Ошондой эле штекер сайлатам, мына антенна айнектин эң бийик жерине жабышат. Эмнеге десе, автозавод алыстан башкарылат да. Сен үйдө 4-этажда, домдо жашасаң, 4-этаждан от алдырышың керек, от алыш керек да. Бул канчалык бийикте турса, ошончалык алыска тартат. Анан көп адамдар түшүнбөйт. Автозавод өзү 50 метрден тартат да. 50 метрден эгерде дуал жок болсо, мына дуал 10 метрде алып калат. Дуал 4 этажда турасың да. Эми ал мындайынан эсептебейт да, алчы. Ал туура эсептейт. Түшүндүрө алатамбы? Ар бир этаждын дуалын эсептейт. Ошондо 4-этаждан иштебей калышы да мүмкүн. Түшүндүрө алатамбы? Балконго чыксаң, анда смело иштейт. Мен ошону түшүндүрүп атам да. Ошону плотный, жакшы иштеш үчүн мондай антенналар коюлат. Автозавод деген любой антенна болот. Антеннанын көп зым келген болот да, бир 5-6 зым. Бир зым үзүлүп калса, антенна иштебейт, уже автозавод толук иштебейт. Мындай түшүнүп атасыңарбы? Автозавод сигнализациядан кыйын эмес. Болгондо эле жүргүзө турган 1-2 важный зымдар бар да.
Калгандарын карайсыңар ушул жерде. Мына бул боюнча мынакей мына ичинде ушул бул азыр барак кичинекей болгон менен доска мына телевизордон да чоң кагаз салып койгон. Мындай кагазчы. Эми бул кагазда ушунчалык түшүндүргөн, плюсовойду аккумуляторун тартып, предохранительди тартып, конкретно түшүндүргөндө мынакей мына желтыйды мынакей стартерди мына кыркып кайчыны көрдүңбү? Толстойду стартер жагына кетирип, мына тонкийин болсо мына замок жака улап, полный картина менен полный түшүндүргөн. Замок положение плюсовойго замок биринчи положение 2-3 деп көп путить эте берет. Замокту 1-2-3 деп номер коет. Бул 1 дегени замокту главный кармап берүүчү бар го, замок ачып кармай турган 1 дейт. Экинчи ролдогуну 2 дейт. Үчүнчү ролдогуну 3 дейт. Аны көп адамдар алиги 1-2-3 ачылат дейт го. Үчүнчүнү замокту кармайт деп ойлоп алат да, андай эмес. Самый главный важныйды 1 деп номер коет да. Бул жакта мына 1 деп турганы мынакей оранжевыйды алып келип улады. Демек, самый важный и желтый тоже самый важный. Ушул кармайт замокту. То есть замокту ачканда стартер бурагында замокту өчүрбөй кармап тура турган ушу желтый болот да. Даже мына синий менен зеленый уланбаса машина жүрө берет. Анда бул эмнеге керек деп таң калат да көп. Бул аксессуар. Мисалы замоктор толук ачылгандан кийин анан печка иштейби? Анан магнитофон иштейби? А биз печканы экинчи положенияга коюп кеткенбиз да. Машина жүргөндөн кийин печка иштеш керек да, туурабы? Эгер алар улап койсок, печка иштебей калат. Кайра машинанын өзүнүн домогун тыгып, ачмайынча печка иштебейт да, мындай айтканда. Ошон үчүн булар печканы иштетип тура турган контакттар. Андан кийин мынакей центральный замокто белгилеп койгон туугандар карагыла, мен силерге баягы жакшы түшүндүрө албай калдым. Мына синий менен зеленыйды активаторга через предохранитель кетти, байкадыңарбы? Ушинтип бүт дамелч көрсөтүп койгон өзү. Мынакей 2 сымды бириктирип плюска бересиң, 2 сымды бириктирип минуска бересиң. Мына көрүп атасыңарбы? Ар бир зымды каяка барат жазган энергия. Минус болобу, плюс болобу, ар бир зым каяка барат. Через предохранитель мынакей повороттор, правый левыйлар. Потом мына плюс каяка барат, кантип уланат. Мына мынакей сиренага кеткени, мынакей температурный датчик, бул жактагы капоттун датчик, мына дверный полный прямо түшүндүрүлгөн. Любой автозаводдо ушундай кагаз болот. Сигнализация деген болот, китеби болот. Ошон үчүн чөчүштүн кереги жок. Главное схеманы үйрөнүп алыш керек. Шатыратып кое бересиң. Кандай машинага болсо ham кое аласың. Себеби электронный жүрө табып, электронный управление кылат. Болду, коюла берет. Но Starline A91, Starline A93, Starline A63, Starline A61, Starline 68, A8 толтура түрү бар. Бардыгы ушундай. Бул оригиналдары. Мунун подделкалары бар. B9 деген, A9 деген бар. Tomagav'тын 90-30, 90-60, 90-10 дагы X5 деген түрлөрү бар. Проводдору прямо один на один копия, эко бирдей. Автозавод вообще оңой. Эми ушул жерде дагы бир айтып кете турган нерсе бар. Автозавод коюп атканда, эгер чиби бар машина болсо, обходчик чип immobilizer деген отдельно бир Миланага окшогон блок питания бар. Мындай блок питания, түшүнөсүңөр да? Ошо блок питаниянын ичине чиби бар ключ салынат. Анын бир зымы бар, замокко салып коюлат. Ана плюс минус берип коесуң, болду. Ключту ошо ичине салып, чиптин данныйын окуп, тияка ыргыта берет. Башка ключ жасап берип коесуң колуна. Түшүндүрө алдым? Түшүндүрө алдымбы? Өзү эң безопасный вариантын айтайынбы? Ключтун ичиндеги чипти чыгарып туруп, өзүн салыш керек. Эмнеге десеңер, ключту чыгарып туруп салып оталдырып кетип калыш мүмкүн да. А ключтун өзүн салбай, чиптин өзүн салсаңар, чипти алган менен замокту ача албайт да. Түшүндүрө алдымбы? Чибин чыгарып, башка эле ключке салып туруп, баягы ключ жасалбаган эле ключкачы оюп, жоголуп кетпеш үчүн жасап, клейлеп, ошону тыгып койсоңор, машинанын ключ силерде кала берет, без чип. Чипти ошол жакта обходчик данныйын окуп бере берет. Через замок плюс берип койсоңор, замокту ачасыңар,
сразу обходчик иштейт, чиптин данные сразу антеннага ыргыта берет. Түшүндүрө алдымы? Ал деле оңой эле, чиби бар машиналарга дагы. Анан дагы бир айтып кетчү нерсе, рыбка деген нерсе бар го Мерседестерде. Ошолордун база данные автозавод менен дал келбейт. Аларга коюлбайт. Түшүндүрө алдымы? Смартовой пульттарга коюлат, алардын өзүнчө отдельно бир видео кылып берем. Смарт рыбкаларга ham коюлат. Өзү отдельно бир өтө бир татаал жол менен коюлат. Анан баягы телефон менен жүрө турган автозаводдордагы бир аз башкачараак коюлат. Pandora деп угуп аласыңарбы ушундай? Телефон менен жүрөт, телефон менен температура коюлат. Бардыгы телефон менен башкарылат. Алар бир аз монтажы башкача, анан программа болот. Мисалы, мына эски автозавод. Мына ушулар азыр жаңы автозавод чыгарды. Полный программа менен болот. Мунун азыр уласаң гана иштей берет. Мыначы? Азыр жаңысын уласаң иштебейт. Прошивка кыласың, анан иштейт. Прошивкасы жөп-жөнөкөй. Өзүнүн таблицасы бар. Тиги кнопканы бассаң, прошивкага кирет, анан таблицаны көрсөтөт. Сага кайсы бири керек? Танда дейт. Анан бири айтат: "Мага без охрана эле жүрсүн, мага охранасы иштеп турсун жүрүп турганда, мага мындай болсун, температурага карап жүрүп өчүп турсун, мага таймер менен жүрүп өчүп турсун" деп ушунтасыңарбы? Өтө суук жерлерде таймерге коюлат. Түндө саат температура низкий болгондо өзү жүрөт, температурасы көтөрүлгөндөн өчөт. Минус паланчага коюп коет, минус 25ке коюп койсо, 25тен минус бол көбөйгөндө сразу өзү жүрөт. Кайра температураны көтөрүп коет, өзү өчөт. Түшүндүрө алдымбы? Ал программаны өзүңүн жашаган регионуңа жараша программа кылып аласың. Түшүндүрө алдымбы? Жаңы автозаводдор ошондой. Bundan кийин чыгып аткан автозаводдордун бардыгы ошондой болот. Ал программасы деле мен бир күнү видео чыгарам атайын. Ал деле өтө деле бир кыйын эмес ал. Оңой эле. Так. Автозавод боюнча түшүндүкпү? Сигнализация боюнча сабак керек эмеспи? Суроо барбы боюнча? Кандай суроо? Ошондо база замок жактан биз только стартердин провод үстүп калган 5 проводко тийбейт экен, значит. Ооба. Автозаводдо стартердики эле үзүлөт, калганы келип ошол бойдон уланат. Эмнеге стартерди үзөбүз десе, машинаны бирөө келип замогун мажбурлап бир нерсе менен ача турган болсо, стартер от албайт. Охранада тургандачы, стартер отун үзүп койгон да. Антиугонный системанын дагы бир види да бу. Бирок бул жакта дагы бир антиугонный коюлат. Ошондо эки антиугонный система болот да. Түшүндүрө алдымбы? Ошо экинчине Дагы вопростор. Не болот? Кандай болот? Я. Экинчи антиугонныйдечи. Экинчи антиугонный да, ылдый да болот. Реле монтаж болот, бензин насоско болот, либо катушкага болот, либо чип, обходчик, иммобилайзер өзү штатный бар го антенна. Ошол жерге болот. Ошону койбой койсок болот. Койбой койсо оңоюраак уртайт. Эми анан дагы бир суроо да. Если чип машинага коюп калсам, ошондо сиз айткан ошо чибин алмаштырып бөлөк эле неме жасабыз ошондо, күч коебузбу? Мисал элестетели, но мен ачкычым. Ушунда чибим бар менин. Ушул ачкычтан башка ачкыч менен менин машинам жүрбөйт, туурабы? Эми биз автозавод коюп атабыз. Ачкыч менде. Машина алыстан жүргүзүш керек. Эми маселе ачкычта эмес да, бунун ичинде чип да, туурабы? Бул чиптин база данные машинаны ачкан болсо, уже машина жүрө береби? Демек мен бул чипти чыгарамын. Обходчик чип, иммобилайзер деген атайын аксессуар бар. Ошол аксессуардын ичине чипти саламын. Анын антеннасы бар, узун. Ошону апарып туруп, но замоктун ол жерине ороп коем. Анга плюс минус менен иштейт ал. Минусту постоянно берем, плюс через замок берем. Мен эми эгерде жөн эле барып жүргүзсөм, ачкычты барып ачсам, замокту ачканда чипти данныйын окуй берет через антеннасы аркылуу. Эгер мен жанында болбосом, пульт менен замокту ачсам, но желтый замокту ачат да, туурабы? Замокту ачканда дагы чиптин данныйын окуй берет. Түшүндүрө атамбы? Если биз постоянно эле машинага ключты коюп, автозаводдун пульту менен биз Анда ошо урууларга урдаган удобныйраак болот да. аны бир жерге коюп койсоң эми Бир жерге кое албайсың. артына неме. Мына замок турбайбы? Замоктун мына айланасында антенна бар. Чиптин база данныйын окуй турган антенна бар. Частота деп коет.
калайында окуй турганча, сен ачкычты замокко салып туруп, ачканыңда бул жака питание келет дагы сенин ключүңдөгү чиптин данныйын окуйт. Эгер чип ошо машинаныкы болсо, ал өзүбүздүкү экен, открыт деп команда берет, түшүндүңбү? Эгерде ачкычтын ичинде чип жок болсо, бул ачкан мезгилде чипти таппайт дагы, нар жакта машинаны блокировка кылып коет, жүрбөйт машина. Бул чип өзүнчө дүйнө да, сен азыр чип түшүнбөй атасың, ошон үчүн кайра тура берет. Чип боюнча бир күнү отдельно сабак кылып берем. Чип өзүнчө бир чоң тема. Бирок автозавод койгондо ал теманы толук түшүнүш керекми? Жок. Ошол чип деле кантип уже ошол машинага орнотосуң, ошол эле керек сага, болду. Обходчик чип, immobilizer деген ушундай запчасть бар деп атпайбы? Аксессуар бар. Типа Миланого окшоп, зымдары менен коробкада комплект келет, китеби бар. Кантесин, эмне кыласың, полный, полноценный түшүндүрүлгөн. Түшүндүрө атамбы? Еще вопростор барбы? Жок. Сигнализация чийиш кереги барбы, жокпу? Жок. Сигнализацияны түшүндүңөрбү? Болду анда, сабак бүттү.